Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Жакшы, кош келипсиздер. Жакшы болдук. Шатайын, Борбордон келдик. Ошол сиздин мекемеңиз жөнүндө таанышып, эмне жаңылыктар болуп атат? Анда бир өзүңүз тааныштырып кирсек анда. Мен эми бизди Жайыл психоневрологиялык социалдык стационардык мекемеси. Бул жерде 250 ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелген аялдар жашайт. 18 жаштан баштап өмүрүнүн аягына чейин да. Эми бул дарылоочу жай эмес, бул социалдык үй десек болот, жашоочу жай. Көрөлөн да? Ооба, келиңиздер. Жүрүңүздөр. Бул жерде ошо 2020-жылдын ноябрынан баштап ошо жерге директор болуп иштеп атабыз. Я соң күлдөтүп коюптуз го, жанагы бул жакта Жашыл Кыргызстан. Ооба, бир жерде президентибиздин быйылкы демилгеси Жашыл Кыргызстан деген демилгесин колдоп, биз дагы ошо быйыл Көчөттөрдө отурдук. 25 түп алма отургуздук. Анан болушунча бош жерлерди. Анан Кудай буйруса, тигил жак бетте дагы бир 70-80 сотуктай жерибиз бар. Ошол жерди алма бак кылсак деп атабыз да. Демек будан түшкөн ошол баягы кайра эле сиздин немеңиздерге кетет, бияк. Берден эми жакшысы алма бак кылган бир жакшы жери. Биринчиден эми экологиялык тазартууга жакшы жардам болот. Экинчиден бул жерде жашоочу биздин эми өзүбүздүн майыптарга өзүнүн бак болгон жакшы да. Жанагы свежий дегендей жаңы жакшы өзүнүн алма болсо сапаттуу болот. Анда бул жагыңыздан көрсөтүңүз. Анан биринчи анда бул жак корпустан баштайлы. Бул жакта бизде Бияк эмне деп аталат? Лежачий деп коет, орусча айтканда жатак эме, жатакана. Берде баягы кичине дарты оорурактар да. 90 өзү 70 орунга эсептелген, бирок 90 киши жатат азыр, 90 аял. Анан бул жерде Ашыгы менен. Ашыгы менен биз баягы кийинки убакта ошо оорусу катуурактар көбүрөөк болгон себебинен айла жоктон ошол жакка ошо 90ду жаткырып атабыз да. Анан боюмда Кудай буйруса, эгер бир жакшы спонсорлор чыгып калса, бизге жардам беребиз деген болсо, нар жакта бир эски корпусубуз бар. Бывший медпункт деп коет, ошону Анда көрөбүз буйруса. Кудай буйруса аны көрсөтөбүз азыр. Ошону ремонт кылып берсек, биз 20-сын ошол жакка көрсөк, как раз ошо сонун болот эле да. Бу жака чырактарды да коюп турсуз. Бул жерге мындай кышында ужундан тамак ичкенге, кечки тамакка столовый коюшат, ашканага. Ашканадан келатканда түнкүсүн уже кышында караңгы болуп калат да, 6-ларда. Анан чалынып чунуп көрүнбөйт деп анан былтыр жазда ошо 2020-жыл жазда эле сразу мына бердеги эле айылдагы Карабалтадагы биз дөмөрчүлөр частын эле баягы анча сода кылган эмелерден барып жардам сурасак, макул деп берди. Фонарларын, кабелин бүт алып берди. Өздөрү. Анан өздөрү алып беришти, биздин балдар келип орнотуп. Азыр мына түнкүсүн жап-жарык. Сонун Аллага кабыл кылсын. Жакшы болуп калды. Ошо жаңылыктардан көрүп атасыз, бул жок эле мындай нерсе мен билгенде. Бул жок болчу. Анан тигин аркы жак бетинде да көрсөбүз, анда Кудай буйруса аякта дагы караңгы болуп кечинде чалынып, бутун чыгарып алып сындырып алгандар да болгон экен. Анан бүт баарын азыр освещение койдук. Түнкүсүн жап-жарык болуп турат да. Бул ошо 2 этаждуу биздин корпус. Бул жерде ошо жанагы лежачий корпус деген ошо 90 айым жатат да. Демек, бул жер өзү 70ке расчеттолгон. 70ке эсептелген да. 90 азыр. 90. Демек, жай жок башка. Жай жок болот, эми тиги жакта жай бар. Бизде эми главный корпуста орун бар, бирок аякта буларга кошкон болбойт. Булар өзүнчө жатат. Тигилер менен жашай албайт да, уже ватсат албаган. Анан бул жакта дагы бир корпус бар, азыр көрсөтөбүз буйруса. Бул ошо лежачий. Кандайсыңар? Как дела? Хорошо? Как дела? Так, бул жерде ошо дагы биз жаңы келгенде биз 2020-жыл. Могу жерде линолеум бар тең айрылган болчу. Могу стеналардын баары тең. Луиза, кандай жакшыбы? Кеч алдыңбы? Могу стенанын баары тең краскаланбай, могу бу жакта полдордо краскаланбай, аябай эме болуп кеткен экен да. Анан бул жерде освещение жанагы илгерки сары лампочкалар, накаливание болуп лампа. Өңүрөйүп жаман бир атмосфера жаман көрүнчү эле да. Анан бул жерден дагы шаардан таптык дөмөрчүлөрдү, бул жерден дагы краскаларын беришти, жана базар содалар. Ошону чогултуп, мына ремонт болсо өзүнүн балдардын күчү менен жасалды. Линолеум жаңы алмаштырып, 2 этажга тең полностью. Освещениени алмаштырдык, краскаларын баарын жаңыртып краскалап, палаталарын баарын краскалап чыктык. Сонун болуп жап-жарык. Анан Кудай буйруса азыр жакшы. Здравствуйте. Анан бул жерде эми
өзүнүн эмеси бар, мына дааратканасында ремонт болгон болчу. Здесь бул жерге дагы эми пока күчүбүз жетпей атат, берге да ушундай жарык освещение койсок деп атабыз да. Биякта ремонт болуп, а так бул жер дагы эме болгон да. Биякта өзүнчө жуундурушат. Душта эми баягы баняга бара албагандарды ушул жерден суга түшүрүп, биздин младший обслуживающий персонал коет, санитаркалар жуундуруп, медсестранын кароосунда болот да. Сөзсүз. Бул жерде өзүнчө бир медсестра болот. 3 жанагы санитарка суткасы менен жүрүп да. Ашканасы бияқта? Ашканасы бул жакта азыр. Ашказан эме ашкананы болчу бияк. Бул жагы. Бул жакта жүрөбүздөр ашкана. Бул жакка тиги жакта өзү центральный ашканадан бышырылып келет да, тамакты бияка алып келет, ташып келишет. Ташып келип, бул жерден таратып берге отура турган жери бар. Саламатчылык. Кызмат кылып аткан ошол тестиштериңизге да ырашчылык беребиз, анткени бул чоң иштерден. Бул жердин свети барбы? Светин көчкүлүчү. Бул жер дагы краскаланбай канча жыл жыгач болуп калган экен. Анан былтыркы жылы уже краскаланганда, эми дагы краскаланганга муктаж да, эми буюрса дагы кылабыз. Бул жерде ошо тамак ичет, бу жерден раздача болот, мына ичинен. Анан жап-жарык болуп, ремонт болсо да. Мурда өңүрөйүп турчу да, мурда келгенде бир көрсөңөр келе. Азыр мына жарык. Так. Бердин свети кайсы болуп экен? Мына. Жап-жарык. Мына экинчи этажды көрөлү азыр. Экинчи. Анан киши жананчалык скученность болуп көп болгон сайын здесь свет включите тоже. Здравствуй, здравствуй. Здесь что, телевизор не поставили? Я вчера дал. Ну, понедельник тогда Дили спросите, телевизор дал, поставил туда. Там ресивером все вместе есть. И пульт все этот понедельник тогда поставим. Мына көрүп турсаңыздар мына. Мол жердин баары тең тытылып, здравствуй, как дела? Ничего. Тытылып эме болот эле. Азыр мына жап-жарык болуп, сон бир гана ошо эмесе мына палаталарга мондай 5-тен 6-дан койуп болуп болот да. Анан киши көп болгон сайын баягы аз күн суук болуп, эшикте салкын болуп бар ичиде палатада, а так күн жылууда эшикте баягы прогулкада жүрүшөт. Анан палаталар баары эле ушундай азыр. Кээ бир жерде гана 4-төн. 4-төн, анын көбүнчөсү 5-тен 6-дан болуп калат да. Ошол кыйынчылыгын. Киши көп болгон сайын баягы абадагы санитардык нормага туура келбей атат да. Бир кишиге 6 квадрат метр болуш керек. Анан бирок Кудай буйруса ошо бир демирчү чыкса, тиги жакта зданияны аз көрсөтөлүп, ошону оңдосок биз 20-сын ушул жакка отурак, как раз ушу 20 кишиге жетет да. Кандай Нургүл? Жакшыбы? Луиза, күндүзү мына күн жылы убакта берде ушул жерде сейилдеп ушу эменин ичинде болушат да. Болушунча колон кеше биякта ушу биздин жанагы нянькалар деп коебуз, медсестра уже өзүнүн кызматкерлери сугарып, чөбүн кезип, утап ушундай кылып турушат да. Ошондо эмеңиз канча жер аянт өткөндө алдыла ташыйчта бир келип кетти эле. Бизде мындай бар да, бул өзү биздин мекеме жайгашкан 2 гектар 2,8 гектар жерде да. Мына тегереги забор менен тосулган ушундай бетон забор. Анан бул жак мурда эски медпункт болгон экен, каралбай калып калган да. Анан азыр сыртынан эле тарталды, ичин эметпей эле. Ооба, сыртынан, ушуну жасаса болот. Ушул зданияны жасаса болот. Бул ушул канчадан батат? Берге 20 орун кенен батат да. Бул жерде космический ремонт кылса деле болот. Эшик-терезе алмаштырыш керек, сууну киргизип, анан болгон отопление кышында. Бизде ансыз деле бар, электрический отопление. Ошол үчүн бул жерге мен ойлоп атам, конвектор коюп койсо эле, свет өчсө да суу тоңуп калат деп коркпойсуң.
Биринчиден бирок свет бизде Кудайга шүгүр. ТЭЦ эң биринчи кезекте бизде эме калат да. Камсыз айтыш свет менен. Анан ошо мунун крышасын алмаштырып, эшик терезесин алмаштырып, мындай космический ремонт кылса эле, уже жарайт да. Өзү сөөгү таза жакшы здание. Анан кийин эми ошол жерде 250 баягы майыптарга кызмат көрсөтүп аткан биздин кызматкерлерге да ыраазычылык билдирем. Алар ошо өзүнүн баласындай болуп карашат, жанталашып, ошо бирдеке ооруп калса, күнү түнү жанында. Суткасы менен бир сутка дежурство этет. Ошо бул жерде мисалы 3 нянька 1 медсестра, тиги жакта 4 нянька 1 медсестра болот. Главный корпуста. Түнү менен уктабайт, ошо карап чыгышат. Анткени булар эми баягы психоневролог коргогондон кийин кээ бирөөсү ук жатпайт, түнү басып жүрө бериши мүмкүн, чыгып кетип калышы мүмкүн, ошон үчүн карап турушат да дайыма. Анан кийин баарынан дагы быйыл ошо эмеге бир ыраазычылык билдирип кетким келет биздин президентибизге. Быйыл мына канча жылдан бери айлыгы көтөрүлбөй, силер мурда келген убактарда мисалы айлыгы 7-8 миң болчу. Эми ошону жана түнү менен богон жууп тазалап, көтөрүп жаткызып, туалетке алып барып тамагын берип жүргөн эмелер 7-8 миң алчу. Азыр канчалап? Азыр 16-15-16 миңден кем эмес болуп калды, нянькалардыкы. Медсестралардыкы 20 миңден өйдө болуп калды. Айлыктар абдан жакшы болду. Жүрүшанда аркы мекемеңиз керек. Андан башка могу тамак ашты мисалы 100 сом болчу да. 2014-жылдан бери көтөрүлгөн эмес экен да. Анан азыр тамак ашка күндүк суткасы ар бири биздин кызмат алуучуга 200 сомдон. 200 сомдон кенен тамак болуп атат азыр. Бизде жана рыбный день деп коет, бир күнү балык жешет. Бир күнү тоок нети менен тамак салат. Андан башка жанагындай колбаса, кондитерский, конфет, шоколад, печеньелердин баары берилип турат. Сливочный май, сыр деген бүт ушул айран бүт. Андан башка биздин өзүнүн жанагы көмөкчү чарбабыз бар, подсобный хозяйство деп коет. Ал жерде биз азырынча 10 чакты ой бар, анан келечекте көбөйтөбүз деген ой бар да. Анан ошол жерден күндө жана свежий сүт менен камсыз болот. Кашаны жалаң сүт менен жасалат, сонун свежий сүт менен жакшы да. Андан башка биздин өзүнүн жерибиз бар. Огород кылып айдадык быйыл 3 гектар жерге эме жашылча жемиш. Былтыркы жылда эле 1,5 гектар айдап туруп, анан калемпирибиз азыркы убакка чейин да жана заморожой деп коет турбайбы? Өзүңүздөн чыгат. Өзүбүздөн да калемпирди заморожой деп койгон. Азыр мисалы голубцы жасаганда уже свежий эме менен калемпир менен жасалат. Капуста солить этебиз. Помидор бадыраң менен жайы менен өзүбүз камсыз кылат да. Анан эми буйруса жана айтып атабыз, жана президентибиздин эмесин ошо Жашыл Кыргызстан деген эме программасын колдоп, эмдиги жылга буйруса ошо жана аянтты даярдап атабыз. Ошо жерди даярдап, түздөп эметип алсак, анан кийин ага дагы кичине эме өрчү керек баягы. Алма бактарды отургузуп, анан капельный орошение кылсак деп атабыз. Ошондой кыла турган болсок, анда биз кышы жайы алма менен да камсыз кылабыз да өзү. Өткөндө ошо Иманур фракциясынын лидери Нуржигит Кадырбекович да келип кетти. Алар кандай эмне маселелерди чечип беребиз деп айтышты. Нуржигит Кадырбеков дагы Ишеним партиясынан Руслан Кемеле Жакышев ошолор келишти. Алар келип берден биздин эмени көрүштү. Биздин өзүнүн транспорт менен алып келип көрсөттүк биз Карагалтыдан. Бери тартып. Анан биз азыр байкадыңыздар да, жолдо келатканда жол абдан начар. Анан транспорт ошо менен биз ооруп калса мына тез каттап турабыз. Карабалтадагы жана территориалдык больницага алып барабыз. Ар кандай анализдер тапшыртат, кээде Чымкурганга алып барабыз, кээде Бишкекке обследование алып барабыз. Анан бир эле транспорт бар эле 2004-жылы япон өстөргөн. Жана Сапог деген Mercedes үлгүсүндөгү. Анан ошол эметип калды эле аябай эскирип талкаланып. Ошону көрүшүп, анан Кудай буйруса биз ошо транспорт жагынан жардам берели дешти. Андан башка жанагы көрсөттүк го медпункту здание, ошону ремонт кылганга бир демөрчү издеп берели деп. Анан Кудай буйруса андан мурун дагы бир Иманур фракциясынан жана Венера айым келип кетти эле бизге. Аны менен Абдул Ташиевич келди эле, жана Кыргызстанга белгилүү болуп калды. Ооба. Ошо Абдул Ташиевич келип ал дагы айтты да, ошо алма бак өстүрсөңөр болот экен, шартыңар бар экен. Ошо биздин как раз оюбуз бар эле ошондой. Анан ал дагы ар бир адам Кыргызстандыктан бирден бак дегендей бир адамдан бир көчөт. Бир адамдан бир көчөт деп ошону бир акция өткөрүп атышыптыр. Буйруса биз жерибизди даярдап алсак анан кайрылабыз деп атам. Буйруса ошентип. Анан мына көчөттөрдү көрсөтүп коелу. Быйыл отургузулган жаңы көчөттөр. Мынакей.
быйыл отургузуп, кече эле даарладык, анткени кайра курт эметип атыптыр да. Сон болуп турат. Мындай көчөттөрдүн бул жана голден ана превосход крипсон дегендер экен. Тигине алмалардын арасында дагы жана эскиргендердин жана ана бул каттарында жок экен, ушул жакка бир катарга алма отургуздук. Анан буюрса ошо эмдиги жылда ошондой забор менен тосулган тиги жак территориябызга ошо бир 70-80 сотуктай бар. Ошол жерге отургузсак деп атабыз. Анан бул ашканабыз. Ашкана кичине кире бериш мына биз айтып аткан ошо могу жер оңгул-доңгул болуп жаман болуп атты. Анан быйыл буюрса цемент эстеп атабыз. Мына фонарларды устанып коюп, азыр жакшы болуп калды. Түнкүсүн жап-жарык болуп турат. Чалым-чулуп анан монун баарын оңдойлоп атабыз. Анан Кудай буюрса, продовольственная программа ООН деген бар экен. Ошолор быйыл бизге могу ашканабызды капитальный ремонт кылып беребиз деп атышты. Ашкана менен мончону. Банно-прачечный комплекс ошону ремонт кылып берсе, Кудай буюрса, көп биздин көйгөйлөр чечилип калат да. Здравствуйте. Так, мясорубка работает, да? Да. Сегодня что на меню? Ленивые голубцы. Ленивые голубцы. Это перцем же? Нет, это с капустой. Капустой? Все, понятно. Мына бул биздин ашкана. О, буюрса голубцы айтып атам, бир күнү бизде пельмен кылып жасап берет, манты жасап берет. Түрлөп жасайт тамакты. Анан айткандай балык не, тоок не, бүт бар бизде. Кудайга шүгүр ошо дагы бир жолу ошо рахмат айтып кетмек биздин президентибизге ошо тамак ашы кенен болуп калды мурда. Тамак ашка кичине жардам бергиле деп ушинтип сурап жүрчү элек да. Азыр тамак ашы көтөрүлдү, экинчиден айлык көтөрүлүп, мындай элдердин иштегиси келип, мындай көңүлдөр көтөрүлүп, өткөндө биздин ошо санитарлыктар бар чогулуп, мага келишиптир. Ошо разыбыз деп, ушундай ыраазычылык билдирели деп келди деп. Ошо анан бул эми цехтер, анан ушунун баарын тең буюрса, ремонт кылалы деп атабыз, Кудай буюрса ошо. Берде этти мына комиссионный принимать этип алынат. Эттин качествосын мына көрүп атсаңыз азыр. Сонун экен, Розовый жашнак майлуу. Бул эми фаршка эмесин этин алды, отдельно. Биздин ошо эмелер мына тынбай кызматкерлер иштеп, ушундай кызмат көрсөтөт. Буша суукталып атат. 250 адамга күндө тамак жасаш деген. Үйдө чындап келгенде аялың тамак жасагысы келбей атат күндө. Мындай өзүнүн ишин армикеси бардак. Сүйүп иштейт, берилип мындай. Соодорда. Мен келгенде, жаңы келгенде ошо таң калчумда ошо айлык аз экен аябай. Бир кантип иштейт анан бу жерге баягы чын эле жумушту көрүп, ошо сооп, ушу жакшылык кылайын деген кишилер келет экен да. Көрүнүшү ушундай болуп калат экен. Анан колдон келишинче биягын чөбүн чаап, газондун өзүбүз карап, ушу сугарып. Анан могу тротуарды жакшылап цементтеп алабыз, түздөп. Ошентип алсак, буюрса басканга да мындай жагымдуу болуп калат. Анан ошо мына баня менен столовойду күтүп атабыз. Кудай буюрса быйыл баштайбыз деди. Жайдын аягында, күздүн башында ремонт кылабыз. Капитальный ремонт, капиталдык ремонт кылабыз деп атат. Бул баняңыз, да? Бул банно-прачечный комплекс. Артында жарымы баня, жарымысы жанагындай кир жууган жай. Анан бизде дагы бир эме бар. Эми биз өзүнүн подсобный хозяйство болгон бизге жер берилген да. Анан быйыл мисалы бир 45 гектар жерибизди айдадык да. Бүт барына арпа, беди айдап, анан жана 3 гектар тиги эмени огород кылдык. Анан ошол эми түшүм болсо, анан эми кичине чөбүз, жемибиз көбөйгөндөн кийин малды көбөйтүп, анан ошол жерди иштеткенге биздин техникабыз жок келсе да. Биз тракторду восстановить этип, оңдоп, түздөп келтирдик. Бирок эски деген трактор болбойт экен да, кайра бузулуп берет. Анан трактор болсо сокосу бар, болду. Сейлкабы жок, культиватору жок дегендей ушундай эми көйгөйлөр бар. Эми анын баарын айтып берсек толтур экен. Мына мунун крышасын дагы оңдош керек. Бул крышанын өзү шифрлары пока эми сып өткөн жок, но бирок аварийный состояние почти. Кудай буюрса мунда эле ойлоп атабыз, тигини кылсак, биякты оңдосок анан кийин буга киришебиз. Ошол баягы өткөндө бир суу маселеси болуп калган, ушул жардам болду. Ушул кайсыл ырасчылык
Тиреспе кимдер беришти, кимдер? Суу маселеси берди. Бул биз деген талаада жашагандыктан баягы центральный канализация водопроводко кошулуп кеткенбиз. Өзүнүн скважина бар болчу да. Скважина насосунун алмаштырылганына 12 жыл болуптур. Анан кийин анын мөөнөтү болсо 5-6 жыл кийин гарантиялык мөөнөт. Анан бизде мен келгенде эле ошо проблема экен, суу чыкпай көп жерде эптеп кыйналып аткан. Былтыр 2020 жылы күзүндө октябрда мен Астафа фондуна коомдук жана кайрымдуу фонду бар экен. Ошого алып кайрылып барып келгенден кийин эртеси күнү скважинасы токтоп калат, бузулуп. Насос иштебей калды таптакыр. 15 күн Карабалтадан трактор менен суу ташып кыйналдык да. Ошол убакта мен параллельно эмеге кайрылдым. Жүрүш ишине бар көрбөйсүз шу кандай кылып атат? Ибрагим мырзага кайрылдык, ошо Астафа фондунун жетекчиси экен. Анан кийин бир жуманын ичинде келишти. Бир жумадан кийин жасап бүтүрдү, ошо 15 күндө биздин сууну чыгарып берди. Анан абдан ошо ыраазычылык билдиргим келет, анткени башка эмелерге да кайрылдым, тиги баягы организацияларга, бирок андай эме болбой койду да. Анан ошол фонд бизге баягы навстречу чыкты дегендей макул болуп, жооп кылып, анан аны эле жасап бермектен эмесин жана пульт управления алмаштырып, жаңы насос койду. Андан башка ошо зданияда 4 этажга тең стояктар чирип калган болчу. Подвалдан уже суу тамчылап аткан. Ошонун баарын алмаштырып, жаңы пластиковый стояктар коюп берди. Бул жерде жууп атышыптыр. Здравствуйте. Здравствуйте. Что, вода есть? Есть. Азыр берде суу чыгып, азыр моонодагы тилекке каршы моондай эмелер чак келбей атат да, бери баягы. Эми оорукчан эмелер болуп аткан, жууп салып эле улам алмаштырып эметип турабыз да. Анан моундай бекемирээк кылып ушундай эмени койдук өзүбүз. Анан буюрса муну дагы бир демир чыгып атат, алмаштырып беребиз деген. Задымыз Могул жерде дагы биринчи этажда бүт линолеум айрылып болбой калды эле. Бул жерге бир жаш эле кыз, студент кыз бизге ушу 100 000 сомго жана офисный деп коет экен, жакшы качественный жана сапаттуу линолеум алып берди. Мунун мурдагы линолеумдар баягы ылдыраган эме болуп, улам эле тытылып калып аткан экен. Анан бизге ушундай жардам кылып берели, эмне кылып берейин деп жана студент кыз айтканда мен таң калдым. Каяктан чогулдуң десем, бул баягы интернетке берип тур дагы ушундай учреждениеде ушундай деп. Здравствуйте, Жылдыз. Здравствуйте, здравствуйте. Анан эме кылыптыр. Ошол жака берип жардам чогултуп, ушу жай социалдык стационар мекемесине деген акция өткөрүп жүргөн экен. Бир жарым күн ошо интернетке чыгарып койгон экен, ошону чогулткан акчасынан бизге ошо эмени алып берди. Анан мен айттым, бизге акчасын берип мынча чогулду, 120 000 ошону берейин дейт. Айттым, жок, бизге акчасын эмес, бизге деген линолеум алып келип бер десем, жакшы, бирок офисный болсун. Бекерле атап келип жабылгандан 1 айдан кийин кайра айрылып калбасын десем, алып келгенде чынында эле абдан катуу, бекем, жакшы экен. Мына собственно түпсүз болуп жакшынай болуп калды. Анан 20 000 артып калыптыр дагы, 20 000 артып калды, эмне кылайын дейт. Ой, айнанайын деп Айжамал деген кыз. Айттым, анда 20 000 бизге растительный алып берле деп. Анда былтыр жанагы тамак ашка чирим көтөрүлө элек болчу да. 20 000 бизге канча эме алып берген, унутуп калдым, эсимде чыгып калды. Суюк май алып келип берди. Анан ойлоп койдум, мына чоң бизнесмен же бир эме эмес, жөн эле студент кыз. Катарда студент кыз. Өзү окуп жүргөн, контрактта окуп жүргөн кыз. Ушундай эмени алып келип берип атат да бизге. Анан ойлоп койдум, биздин элдин арасында көп кайрымдуу, сооп издеген, мындай сооп эмне деген түшүнүп калган адамдар көп да. Өзгөчө жаштардын арасында көп болот ушул наоборот. Отопительный система мурда курулуп алган экен 94-жылы. Ошондо илгерки советский жанагы мындай обогревательдер экен, жакшы жылтылбайт экен. Анан ошого айттым, ошону баары биздики электрический. Тияктан котельныйдан келгенче канча жоготуу көп болуп атат. Ошону жана электроконвекторлор деген бар экен, ошондой кылсак жакшы болбойт беле. Ошондон итак эле электрический. Ал дагы экономдуу болот экен. Десек, ошол жагынан да жардам беребиз дегендей кылганда, анан эми дагы кайрылып көрөбүз, кайра буйруса. Эгер ошондой болсо анда андан бешиптер жакшы болот эле. Чоң сооп. Жакшы, Темиркул Өзбекович, ишиңизге ийгилик каалайбыз. Жалпы эл журтубузга, ушул Кыргызстанга бир каалоо тилек, куттуктооңуз болсун эми. Биринчиден кыргыз элибизге ыраазычылык билдирем. Ошо кайрымдуулар көп.
жөнөкөй жарандар келип ошо бир мешок картошка болсо да көтөрүп келип калгандар да бар да. Эми бирок азыр айтам, Кудайга шүгүр, тамак аш жагынан жакшы болуп калды. Бирок могу ремонттук материал жагынан ошо демирчилер болсо бизге жакшы болмок. Ушуларды оңдоп түздөп алсак бир талайга жетмек да. Анан эми элиме эмне калып кетким келет. Элибизге Кудай буйруса, биздин жетекчилер буйруса эми жакшы болуп атат. Президентибиз өзү баштап коррупцияга каршы күрөш деп жүргүзүп атат. Ошону баарыбыз сүйүнүч менен кабыл алып, жанагындай социалдык тармактарга апшан көңүл буруп атат да президентибиз. Анан кийин элибиздин үмүтү чоң ошо президентибизден. Буйруса Кыргызстаныбыз өнүгүп өсөт деп ойлоп турам. Кудайым биз элибизге, мамлекетибизге өнүгүп өсүүнү насип кылсын, элибизге ыйман берсин, бактылык берсин, ден соолук берсин. Мамлекетибиз гүлдөп өскөн, башка мамлекеттерге жардам бере турган мамлекеттерден болсун деп тилейт элем да. Мамлекетибиз ислам дининде өнүккөн мамлекет болсун дейт элем. Ошо дин аркылуу келип жана сооп иштеген түшүнүп элдер келип аткандар ошо да. Жана бизге ошо жана студент кыз деп атпайм. Өзү хижапчан. Мен билишимче американский аутсада окуйт эле. Эми шаарда эле өскөн мындай эме кыз, бирок ушундай соопчулук дегенде мен ойлойм ошо дин аркылуу түшүндү го депчи. Динибизде өнүгүп өссүн, биздин Кыргызстаныбызда ошо элибизге бакытчылык кылайм. Анан сиздерге чоң рахмат. Ушу мындай жерлерден келип кабар алып кетип, элге жеткирип аткан сиздерге ишиңиздерге ийгилик болсун. Өзгөчө сизге ишиңизге ийгилик болсун. Барыңыздарга ден соолук, жамаатыңыздар менен. Кара Балта шаарынан центрине бир 13 километр тоону көздөй бир ээринирээк талаада турабыз. Анан бизге келем деген кишиге биз дайыма эле эшик ачык. Мисалы, жардам иретинде деп анан бир чети адамдар келип ушундай жерди көрсө, мындай да жашоо бар экен деп кичине ойлонуп, артын карап киши эметип калат эле да, ойлонуп. Бул Кудайым өзү бизге мындай оорукчанда ооруну, сыноолордун баарын тең биз сабак болуш үчүн берди го дейм. Жөн эле эмес, мунун баарынан адамдар сабак алсын деген ниетте. Анан келип ошондой жакшы ниет менен келсе, биз дайыма тосуп алып болгон эмести айтып көрсөтөбүз. Рахмат, урматтуу көрөрмандар, угармандар. Пайгамбардын осуяты бар экен. Ошол алган колго караганда берген кол кыяматта жогору турат дейт. Анан ошол Кыргызстаныбызды биринчи колдордон болсун. Кыргызстаныбыз жалпы дүйнө жүзүнө жардам бере турган өлкө болсун деп тилек кылабыз. Анан сизге окшогон патриот, ыймандуу жетекчилер көп болсун. Ошол патриоттор, ыймандуулар көп болсо биздин коомубуз тез эле оңолот. Президенттик саясатта ошол болуп атат, Кудай буйрса. Демек, мынакей акыл жаштан, асыл таштан деп бүгүн да биздин шакирттер, окуучулар да келип көрүшүп атат, Кудай буйрса. Ийгилик каалайбыз. Рахмат. Анан Кудай буйрса, ушул жалпы мен ойлойм, сиздин мекемеңиз балким башка мекемелерге кала берсе балким дүйнө жүзүнө үлгү өрнөк болгон мекемелерден болсун деп тилек кылабыз. Салам алейкум, ишиңиз тийгилик болсун. Алейкум ассалам. Рахмат силерге, рахмат. Ишиңерге ийгилик болсун.